тура бир айдан кийин ал ушул толугу менен бүткөн үйгө жаңы барак айылына көчүп келген барак айылынын тургундары келишет. Өзүңүздөр көргөндөй үйдө учурда ушул куруу иштери толугу менен бүткөн. Негизинде мында 5 бөлмө болуп, дал ушундай санитардык шарттары дагы бар. Мындан сырткары 2 уктоочу бөлмөсү жана ашканасы, мындан сырткары ушул отканасы дагы бар. Негизинен жашоочулар үчүн бүт шарттын баардыгы каралган. Жылуу атайын жылытуу системасы да киргизилди. Негизинде мында үйдүн ичине чейин ичүүчү таза суу кирет. Курулуш иштери ушул жылдын май айында башталган, 5 ай аралыгында дээрлик аяктап калды. Учурда 7 топто жалпы 70 жумушчу иштеп жатат. Жеңил конструкция менен салынган 101 үйдүн ар бири 75 чарчы метрден. Курулуш материалдары легкий конструкция, каркас менен курулганбыз. İçinde 8 santimetrelik pena var. Penanın sırtından USB, USB'nin sırtından gipsokardon. Anan aboy oldu. Standart sırtından sırtkı fasatını görürseniz özünüz fasat oldu. 3 santimetrelik. Bu dile kışında jılu, jayında salkın bolot. Jaşoçular emi gelip jaşasa bolot da bardık nese bütkön 100% деп 100% шарты бар. Жаңы барактыктар үчүн курулуп жатканда ал ушул 101 үйдүн учурда 95% бүттү. Куруучулар толук бир ай аралыгында пайдалануу берүү аракетин көрүүдө. Учурда сыртында жол куруу, канализация жана таза суу тартуу иштери гана калган. Жаңы түптөлүп жаткан айылдагы куруу иштерин эртелетүү боюнча тиешелүү кызматтар тарабынан тапшырма коюлган. Анткени үйлөрдү бүтүрүү убактысы 31 августка белгиленип, айрым себептер менен узартылган. 31-ине кандайдыр бир себептер менен кичине отсрочка алышты. Себебин айта кетсем, жана үйлөр каркас менен салынып атат, жана темир каркас. Ошо заводдон жетишпей калганбы, ошонун негизинде анан кичине кечиктирилип эми ага основание негиз бар да. Өзү 97 турак жай бузулган ал жерде. По факту ал жерде канча үй бузулса ошончо үй салынып атат. Бирок ошо мамлекет башчысы тарабынан белекке деп 4 үй салынган. Айтсак, жаңы барак айылын түптөгө Өзбекстан менен алмашылган 208 гектар жерден 38 гектар аянтына башкы план иштелип чыккан. Турак үйлөр менен кошо айылга мектеп, балабакча, спорт аянтчасы, соода борборлору жана көп кабаттуу үйлөрдү салууга да жер ажыратылган. Айжаңыл Турдумаматова, Мунарбек Арызбек уулу, ЛТР Ош облусу.